Kadırman görüşçüler bizden üyümüzde, jarık studiyamızda mına en baştalgıç, mına en algaşkı bizden ırıstı konuğuz oltırat. Dal ушул konuğuz menen tanıştıralı. Andan son en jakşı bir çıkarmalar, kızıktuu mayektер orun almakчы. Албетте бүгүнкү биздин сыйлуу төрүбүздүн коногу Турсунбаева Гүлнура Айжекебиз Кара Суу райондук Болуш Мадазимов атындагы балдар музыкалык мектебинде комуз мугалими. Кош келиңиз Айжеке. Кош келиңиз. Кубанычтабыз. Агарып аткан таң кут болсун Айжеке. Рахмат, мен да абдан кубанычтамын. Жакшы, рахмат. Сонун. Эми азыр алгач эл менен жакындар менен амандашып алыңыз. Анан соң маегибизди улантабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Sizler menen ушундай түз эфирде көрүшүп турганыңызга абдан кубанычтамын. Мен дагы учурдан пайдаланып баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр жана жакшы жашоо каалап кетем. Анан эжеке сиз дагы чыгармачыл адамсыз да, балдарды тарбиялап, өзүңүз ырдап жүрөсүз ошол өнөр жаатындачы. Анан негизи чыгармачыл адамдарга сырттагы шамал, бороон чапкын, жаан-чачын таасир этеби? Чыгармачыл адамдарга негиз эле колдоо болуп турса жакшы экен. Ар тараптан колдоо болуп турса чыгармачылыгың андан ары дагы өсөт экен да. Эми сырттагы жан чачын бүгүн абдан сонун маанай тартуулады. Эң сонун саат 6-да туруп, бетти болжуп түнү өзү уктабай эле ушу эфирге барам деп такыр сонун бир сонун эс алдым да. Жамгыр мага эч кандай неме кылган жок. Эң сонун кайра сонун. Негизи ушундай аба ырайында мындай ырдаңыздар келет. Келет. Мындай чыгармачыл адамдарда кээ бир эмеде, кээ бир адамдардын туйгулары ушундай жаан чачында, сонун болуп урганактап кар жааган мезгилде ушундай чыгармачылык мынтип. Кудайдан Алла тааламан келген мындай да. Талант экен да бул дагычы, эргүү келип касиет. Эми жаратылыш менен ушу Алла Таалам бизди ушундай байланыштырып койгон. Жамгырсыз жашоо жок. Бардыгы эң сонун. Ал эми сизде кандай болот эже? Жакшы ушундай бир жаан чачындуу, күңүрт ушундай аба ырайында болобу? Же болбосо күн ачык кезинде ушундай бир эргүүңүз келип, ырдагыңыз келип, кайсыл учурда болот сизде? Мен көбүнчө мен негизи эме жамгыр жаратылыштын эмесин карабайт экен, аба ырайынчы. Ырдагым келген кезде эле ырдап калам, колума комузумду алып же нананай деп жүрүпчү. Тиричилик кылганча эле тамак аш кылганча идиш жууш, идиш бидиш антип жууп тирилик кылганга чейин эле иш ырдап калам. Демек жеке өзүңүздүн аба ырайыңызга карайсыз. Жеке өзүмдүн аба ырайыма карайм. Комузунун качан колгондуңуз? Ким себепчи болуп калды ага? Ким түрткү болду эжеке? Комузду колума алганымда мен ушу 5-6 жашар кыз болчум да. Мен Чаткал районунун Сумсар шарчасынан болом да. Сумсар шарчасында эки мектеп бар. Гагарин атындагы орто мектеби, мен ошол жакта да музыкалык мектеп бар. Биринчи класста барам, толуп калат. Ата энем сүйдүрүп апарган эмес экен. Экинчи класста барам, толуп калат. Кичинекейсин деп албай коет. 4-5 классты бүтүп, анан Сумсар орто мектебине жогоруга өтүп кеттим мектепке. Ал жакта да музыкалык мектеп бар. Ошолдун айынан мен өтүп кеттим да, мектеп которууга туура келдим. Ата энем мен ушундай ырдаймын. Комуз баягы жыгачтарга кыл тагып алып эле кыңкылдатам окшобойт, бирок ошого деле абдан кубанычымын да, комуз жасап алдым депчи. Ошондуктан Сумсар мектебине 5-6 класска өткөндө эле мен ошо комузга кирдим. Баягы сулуктарымды текшерип көрүп, ритмдерди текшерип көрүп эле эки мугалим алды да, экзаменчи сразу эле мен алам деп талашып кеткен. Нуржамалдын эжеке бар болчу, чачы тизесинен түшкөн, мен алам деп. Айсалкын эжеке бар болчу, чачы короткий, ал мен алам деп. Ошондуктан анан Нуржамал эжекеде окуп калдым да. Ошол жерден мен комуздун өзүнүн ачылбаган сырларын ошол жерден үйрөнүп, комуз менен достошуп, ошо комуз менен жатып туруп ошентип жашап калдым. 5 жыл музыкалык мектепте окудум. Андан кийин 11-классты бүткөндөн кийин атайын бул жака Ошко университетке келдим. Ош муга искусство факультетине келип 1-курска 2004-жылы тапшырып калдым да. Ошол музыкага кызыкканымды мындай кийин билдим деп атпайсызбы? Мына жаштайымдан билдим, мектептерге бардым, бирок ата энем дагы мындай сүйрөп алып барбаган экен. Анда ата энемдин колдоо кандай болду ошол учурда? Музыкалык окуу жайга тапшырбай эле кой кыз баласың, эртең бөлөк өтөсүң, бир үй бүлөнүн тууруна барып коносуң деген сөздөр болгон жокпу? Болду. Эме деп коет го, кыргызда жакшы сөз бар э, ырчыда ырчыны аялым деп, ошолду жолдошум деп дегендей. Мен өзү кичинекейимден баягы атам Ош эме орус телеканалдарын жакшы көрчү эле да. Анан бизге ушу музыка каналынан, музыка каналда жок болчу анда.
ошо ырдап калса эле мен ошо кой дейт элем да, ошону көрөм мен. Жок, атам жок, мен Россияны көрөм деп Россияга алып койчу да. Ошентип эле телевизордун аркасында мынтип эле ыйлап, занавескенин аркасына кирип ыйлап, анан кийин уктап калчу элем. Эме кылып, атам тараптан деле ырдаган адамдар жок, апам тараптан деле билбейм ырдаган адамдарчы. Негедир өзүм ошондой үйдөн ошондой болуп чыктым да. Беш бир тууганбыз, үч кыз, эки уул. Ошол алар да деле ырдап эме кылбайт. Ошо мен негедир ушул жакты тандап кеттим да. Анан ошол окуу жайга тапшырганда жогору кесиптешим айткандай каршы болушкан жокпу? Кандай колдоп калышты? Университетти дагы музыкалык окуу жайга тапшырсаңыз. 11-чи классты бүткөндө ошон мен Мусфакка барам деп туруп алдым. Мен ырчы болом деп. Анан ата-энем деле такыр каршы болгон жок. Кийин түшүнө башташты. Макуланды деп Кушайр Садбакасы жеке барабыз деп багытыбыз ушул жакта алган да, чаткалданчы. Анан ошентип ошол немелер менен жакшы окуйбуз, мындай кылабыз деп алыптан соң тилек үмүттөр менен жолго чыгып, анан бул жакта эжебиз бар, Ошмуда иштейт, ошо Искусствоодо, Айнура деген. Ошол эжебизге жолуксак, ака барбаңыз, бул жакта эле окутта бериңиз дегенден, анан ошол Искусствоодо окуп калдым да. Ошо менен окуп. Эң сонун анда көпчүмдөгөн мүнүшкөрүшүм карына жем берет. Ошолордо бир мисал райкомубуздан берет. Сөзсүз. Сонун бир чыгарманы жаңыртып өтсөңүз биз дагы кубана элек дегендей. Анда эмесе ошол бизди көрүп турган жалпы кыргызстандыктарга эми кыргызда негизи лирикалык сүйүү жатында ырлар көп экен да. Анан биздин деле баягы ошол жаштабыз, табитибиз дагы ошол жакка кетет да. Ырдап көрөйүн деп эле деп мындай кыргызстан жөнүндө ырларды эме кылайын дейм да кайра эле ошо сүйүү жакка кетип жан дене тартып э ошого эме жүрөк сыры деген ырды аткарып берейин. Жакшы. Эң сонун. Анан суроо жаралат да, эжеке. Жогоруда айтып калдыңыз сөзүңүздө, менин атам да, апам да кырдабайт. Бирок мен аябай кызыгып ошол нерсени жарата алдым деп. Демек ушул нерседен бир суроо жаралып атат да. Демек адам өзү жаратса болобу бул нерсени, ырчылыкты, уюткуну дегендей пайда кылса болобу? Адам эгер адамда Алла Таала тараптан келген болсо жаратып кете алат деп айта алам да. Эгер менде ушундай касиет жок болгондо мен эл алдына чыга албасам керек. Эл алдына чыгып эки сөз сүйлөй албасам керек да. Бул ушу ата энем тараптан болбосо дагы бул Алла Таалам жети атабыздын арасынан кайрып берди. Урпактардан ошондон кайрып берди. Ошол касиет болгондуктан мен азыр
кышын толтурганым да. Анан үй бүлөдө бала бакыра бар дегендей, анан алардагы арасынан сизди тартып, мындай өжөрлөнүп, ыржандуу чыгармачылыкка мындай киришкендер бар беле, жаш болсо дагы. Таштайынан билинет дегендей. Сонун суроо үй бүлө деген кандай гана э? Биринчи үй бүлө деп коет биринчи мамлекет. Үй бүлөбүздү айтып кетпесек болбойт. Мен жолдошум музыкалык билими жок. Бирок колдоп турат. Эле ырда. Түшүнөм. Чыгып дур деп турат. Ага да рахмат айтып кетейин жоктан пайдаланып. Анан 5 уул, 1 кызым бар. Чоң уулум 8-нчи класста окуйт. Ошол балам азыр аккордеонго берип койдум. 2-нчи класста аккордеон менен чопочорду алып кетип атат азыркы учурдачы. Эми азыр Кудай буйруса Абдыманап агайыбыз бар. Ошол агай айтып атат саксофон. Ушуну алып берсеңиз ушуну үйрөтөлү депчи. Ошол тараптан алып кетип атат. Анан калгандарым азырынча жок. Мектепке барып келип эле. Демек чоң уулуңуз шыгы бар. Чоң уулум кичине ошол мен түртүп турам, мындай кыл, андай кыл деп. Өзүдө чакан концерттер болсо алып бар деп сценарий жазып, сен алып бар бир кыз менен деп шерик кылып кошуп, алар эми такшалып, эми мындай чыгармачылыкка эми багыт алып атат да. Мен ушу түртүп турам да. Ушундай кыл деп. Бирок өздөрүмдү тукулдабайт да. Мен ушинтип ойнойм, мындай кылайын деш жок да. Мен балким кийин ойгонуп кететтир. Бирок мен ойлойм. Бирок кызыгуусу бар. Кызыгуусу бар. Аккордеонду азыр Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларын кымбатымды, түгөйүмдү ал ойнойт, мен ырдайм. Үйдө чопочорубуз бар, гитарабыз бар. Ушул балдар менен эле да. Анан жолдошум кичине такыр-такыр деп колун чагып кичине ай деп. Сиздердин эң биринчи буйурманы э? Буйурманыбыз. Дагы деп коюп биз ошентип оркестр кылабыз. Ушинтип деп үй бүлөлүк неме мененчи. Анан кайненем айтып калат. Гүлнур кезекте алдыңкы күндөрдө жашоолордо неме балдарың менен чогуу чыксаң, чогуу ырдасаң дейт. Ошондой ниет кылат да кайным дагыча. Ушул кайненеме да терең ыраазычылык билдирип айтып кетейин. Азыр мени көрүп атат экен. Азыр кичине табайынып калгандыктан ушул ден соолук каалап кетейин. Өмүр жандар узун болсун. Демек сиздин ийгилигиңизде, сиздин чыгармачылыгыңыздын ушундай бир жакшы деңгээлде болушуна үй бүлөңүздүн салымы, үй бүлөңүздүн колдоосу жогору экен да. Баракелде. Эми эжеке баягы мугалимдик улуу кесип да, ардактуу кесип, ошол кесипти аркалаганыңызга, иштеп баштаганыңызга, ишмердүүлүк жүргүзүп келатканыңызга канча жылдын жүзү болду? 15 жылга жакындап калды. 2010 жылдан бери иштейм. 2010 жылдан бери ушу дипломду алып эле 2009 диплом алдым. Анан дипломду алып эле мен ойлоп отурмун иштейм депчи. Диплом баягы андай жаш кезбиз да, эми диплом турат да деп. Жок, ал өзүм негизги диплом турбайбы. Дипломду алгандан кийин эле иштебесең болбойт дегендей бир мындай стрелка келип туруп алды да башыма. Иштебесең болбойт, дипломуң бар. Апамдар айтып калчу эле, дипломуң болсо наның бүтүн болот депчи, окуп алгыла деп. Баарыбызды окутушкан да. Анан ошондомбу ушундай иштебесең болбойт деген сезимдер келип алды. Ошо биринчи жолу иштедим мына Араванскийде Ленин, Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектеп бар. 11 жылдык э. Ошондо музыка мугалим болуп иштеп жүрдүм да 3 жыл. Ал жакта дагы жөн жүрбөй көптөгөн сыйлыктарды алдым, грамоталарды алдым. Жакшы, Кудайга шүгүр. Эжеке, ырыңызга суу сап турабыз. Мүмкүн болсо экинчи чыгарманы суранабы. Сиздин дагы баягы убактыңыз өтө тар экен, ошого байланыштуу дагы э. Рахматтан да дагы бир сүйүү жөнүндө дагы эшикте жан чачын, анан маалыметте адамдардын ичинде жылуулук, сүйүү ар дайым жашап турсун. Токтобүбү Чирчиева эжебиздин аткаруусунда зар болдум деген ырмакка. Болдум бир жарк этип карашыңа чырмалдым сүйүүнүн сур санасына сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасына сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасына алтыным сүйгөн жарым асыл затым жүрөктү бир
dörtte tergen jaşıl jalın Süybesin bul dünögü ne jaraldın Çopondoy közdörümdün kağılayın Süybesin bul dünögü ne jaraldın Çopondoy közdörümdün aylanayın Албай ошол таңда мен эсимде көрсөм деп издеп келем элесиңди алтыным мактамдардан тосоюнчу а балки макул болуп келесиңди Altını maktandardan tosoyumcu A belki mahkub olup gelesindi A belki mahkub olup gelesindi Ay sonun Doğuşumuz bulu buldu ay tan şey versin Barbolumuz, rahatçılık Emi soru salgım gülü atak da Ejike Eğer de azırkı bizden karşıvızda, janıvızda olturgan ejekebiz mugalim, je çıkarmaçıl insan bol bolgondo kim bolmuk? Kanday elestetes? Eng ay arasan оор суроого деле жакындап кетип атса, эгер мен мугалим болбосом. Эч элестетип көрдүңүзбү? Элестетип жөн эле үй кожойкеси болуп жолукту башка салып, жолугу майланып үйдү жазып. Эми мен үй кожойкеси болуп калмакмын да. Көртүрлүктөн артпайт десеңиз. Көртүрлүк болуп эле калат десеңиз, түшүрүп эле челек бала көтөрө эле ушинтип. Эгер ата-ата энелерибиз жашап келген го жайлоолордо, э, көртүрлүк деп үй салып, э. Mal jandıkты карап. Демек, ушундай болуп калмак. Демек, барырчылык кесипти башкага кыйбайт экенсиз. Байкашымча. Жан дүйнөңүз барыр музыкага жакын окуйт. Өзүңүз мугалим болсоңуз, мына убактыңыздын көп бөлүгү ошол мектепте өтөт да, балдарга сабак берүү менен, таалим тарбия берүү менен. Андан сырткары үйгө келсеңиз, үйдөгү жумуштар, көртүрлүк, бала бакыранын тарбиясы бар, күтүп турат дегендейчи. Анан убактыңыз өтө аз. Анан өзүңүзгө чыгармачылыкка болгон убакты каяктан табасыз? Базарларда сатабы, сатып аласыз болгондо болот. Базарда сатып алган деген сонун болмок да, акшында окуп турсуз жетеген. Эң биринчи алмакмын, талантты дагы ташкындатпакмын. Эми балдарым кичинекейинде кичине жүдөдүм. Азыр чоңоюшуп калды. Үйлөрүм жыйнап турушат. Бирде да ушундай суроо берилди. Бул суроолор ар дайым берилет да. Сиздин көп балалуу экенсиз, батыр эне болуп калыпсыз. Сиз дагыча үйүңүз бери бир остановка бияка жылып калбайбы дегенчи чачылыпчы. Андай учурлар деле болду. Азыр мен эң кичинекейим ошо 8 айлык колумда кызым, 6-чы кызым. Эгиз балдарым бар, алдан чоңураак. Иса Муса дегенчи. Рахматы мени Чубага же Жалилов коюп берген ошол аттычы. Иса болсо болсун деп. Ошол балдарым азыр 5 жаш болуп калды. Мурда кичинекейинде эшикти жаап алып чыгарбай карайт элек да. Ушундайча эшикке чыгам дей берчү эле. Ондой мезгилден өттүк. Үйүбүз көчүп кошунабыздын үйүнө келген мезгилдерден өттүк. Жумуштан келип, үйгө келип кадыресе тамак жасайбыз. Эгер жыйылбай турган болсо жыйнайбыз, сен буну кыл, сен аны кыл деп бөлүштүрүп алабыз. Ошентип. Эли шаркак жашообуз уланып келе жатат, Кудайга шүгүр. Ооба, эжеке негизи чыгармачыл адамдардын деги эле аял затынын жүрөгү назик болот эмеспи? Ошол жүрөңүздөр дайыма бир бүтүн болсун, жүрөңүздөр дайыма мындай жакшылыктар менен толуп турсун. Сизге ыраазычылык айтабыз. Жүзүңүздөн нур кетпесин, э, көдөнүңүздөгү ырлар толуп таша берсин. Сонун чыгармаларды эл журтка мындай бөлүшүп тура бериңиз. Анан аягында эркин микрофон берели. Эми убактыңыз өтө тар экен. Ошол байланыштуу эл журтка жакындарга кайрылып өтүңүз. Чоң рахмат. Бизди жарык дүйнөгө алып келген ошо биздин эң биринчи табылгыс байлыгыбыз ата-энебиз. Апам көрүп турсаңыз Жумагүл, атам көрүп турсаңыз Мыр Юсуп. Сиздерге абдан терең ыраазычылык билдирем. Ар дайым өмүрүңүздөр узун болсун. Жүзүңүздөрдөн күлкү кетпей, ушул биздин төрүбүздүн куту болуп жүрө бериңиздер. Аманчылык каалайм.
баарыңыздарга жана бир туугандарыма дагы менден ысык салам. Рахмат. Мына жаз келип калды. Жаздын келиши менен чыгармачылык аябай өркүндөп өсөт, жылыш болот, өзгөрүү болот, жаңы багыт болот. Дал ушул чыгармачылыгыңызга, жеке үй бүлөңүзгө албан-албан ийгиликтер тилейбиз. Көдөндөгү бардык максат тилектер, кыялдар орундалсын. Эчке аман болуңуз. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Эми ардактуу замандаш, биз болсо берүүбүздү түз эфирде улантып, жакшы бир маалыматтар менен сапарыбызды алдыга көздөй улантабыз. Дал ушул жакшы бир түрмөк, демек сиздерге жагымдуу бир маанай тартуулайсың. Кандай түрмөк? Атактуулукка чейин дегеним бул жакшы бир түрмөгүбүз бар. Ал жактан көпчүлүк биздин теле көрүүчүлөрүбүздүн, өзгөчө айымдардын, кыздардын сүймөнчүк бир корей актёру жөнүндө жакшы бир маалымат болмокчу.